Жана Аллах Тааладан коркууга түрткү боло турган негизги себептерден Аллах Тааланын азаптары жөнүндө билүү. Аллах Тааланын азабы катуу экендигини билүү, акыреттин азабы катуу экендигини. Хадисте келгендей, бул дүйнөнүн эң алоолоп жанган отуга караганда эмне, тозоктун оту бул 70 эсе ысык деген, 70 эсе. Ошондой эле тозоктун эң жеңил азабы бул эмне, Абу Талиб пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам абасына боло турган, айтат, эң жеңил азабы бутуна чоктон болгон бут кийим кийгизгенде мээси кайнайт дейт да. Бул ушунчалык тозоктун азабы катуу, Аллах Тааланын азабы катуу экендиги, ошол жөнүндө, акыреттин азаптары жөнүндө, кыямат жөнүндө, ошол абалдар жөнүндө келген илимди үйрөнүү, ошол хадистерди, аяттарды окуп, ошолорго ой жүгүртүү дагы бул Аллах Тааладан коркууга себеп боло турган, түрткү боло турган негизги себептерден.